Мына эми урматтуу көрүүчүлөр, эми кезекте апа жол жээгиндеги автоунаалар деген темадагы видеобузга дагы келди. Бул видеонун өзү негизи 3-чү видео болуп атат, бирок аябай жакшы көрүп атасыздар. Ушундай темпте көрө бериңиздер демекчимин. Дагы да көп көрө бериңиздер, бул бизге чоң мотивация берет. Мынандай дайыма сиздерге үзгүлтүксүз тартып турганы. Жана ошону менен кошо эле комментарий калтырып класс басканды сөзсүз унутпаңыздар. Видеобуздун үзбөстөн акырына чейин көрүңүздөр. Сиз деп аткан автоуна табылып калышы мүмкүн ушул аралардын машиналардын арасынан. Андай эмесе мынадан баштай берели. Кундай Starex. Салам алейкум, кандайсыз эке? Канча деп атасыздар? 270 миң сом деп атат экен. 2000-чи жылы чыгарылган, объему 2.5. Ээсинин телефон номерлери төмөндө болчу. Краскасы родной. Краскасы родная дейт, ээси. Жалпысынан ушундай машиналар турат. Эки жолдун эки жээгинен тең ушундай машиналар, ар түрдүү машиналар бул жактачы. Көбүнчөсү арзаныраак машиналар турат. Эми Hyundai Solaris 1-чи поколениядагы 2013 коробка механика, баасы 330 миң сом деп атат. Боло турган баасы экен. Телефон номерлери төмөндө болчу. Тез арада сатылуусу зарыл экен. Матиз 2 Корея. Эки миң бир телефон номерлери мынанда көрүнүп атса керек сиздерге. Баасы 140 миң сом. Коробка механик. Nissan Premiera 2003, объему 1.5. Ээсинин телефон номерлери төмөндө болчу. Механикабы? Механикабы? Механика экен. Баасы 160 миң сом. Toyota Avensis 2001, объему 1.8. Ээсинин телефон номерлери төмөндө болчу. Коробка механика. Седан экен. Подлокотники кичинекей бар экен. Баасы 240 миң сом. Deo Nexia 1. Бир миң тогуз жүз токсон алты, тез арада сатылуусу зарыл. Объему 1.5, телефон номерлери. Баасы 65 миң сом. Комплектациясын көрүп коелу. Кондиционер бар, гидравлика да болуш керек. Комплектациясы жакшы. Deo Nexia 1. Бир миң тогуз жүз токсон төрт, Корея. Объему 1.5, телефон номерлери. Коробка механика. Мындай литиодо экен баллондору. Баасы 80 миң сом. Opel Vectra 1996, объему 1.8, коробка механика. Седан. Люк бар экен. Баасы 70 миң беле? 70 миң сом деп атат. Deo Tico 1996, ээсинин телефон номерлери төмөндө болчу. Коробка механика. Баасы 70 миң сом деп атат айтылыш баасы. Урматтуу көрүүчүлөр, мен эми көбүнчө негизги мындай үсүртөл эле сиздерге маалымат берем. Толук маалыматты өзүңүздөр ээсине телефон чалып сурап билип аласыздар.
Дэу Рейсер. 1994 жылы чыгарылган, коробка механика, объемы 1.5, телефон номерлери эсинен. Алмашу жолдору да бар экен, азыр эсинен сурап көрөм. Мында караганда Nexan эле кузуфу өзү. Басы, айтылыш басы 50 000 сом деп атат. Ака, бардыгы эле накадуу машина? Бир жак эле жакшы иштебейт анын. Неси? Амортизатор. Бир амортизатор. Эми ходовой жагынан оңдоп туруш керек экен, а? Мындай кожунун экен да отуруштары же чехолдорбу? Кожо экен өзүнүкү. Неге алмашуу жолдору бар? Кандай машинага? Билбейм эле. Сиз жазып койгон экенсиз да? Балдары бул экен, балдары жазган экен. Ошо эгер кызыксаңыздар ошол телефонго чалып толук маалымат алып алсаңыздар болот. BMW 5-нчи серияда. Седан. Кагазында бир гана ээсинин номерлери эле экен маалымат. Озек айтып коёр эле, жылы канча? Жылы 89. 1989. Коробка механикабы? Коробка механика. Объемы 2 плита дейт. Люк бар экен. Баасы, айтылыш баасы 120 000 сом деп атат. Honda Civic. Оң руль. Седан. 1996 коробка автомат, телефон номерлери төмөндөгүчө. Айтылыш баасы 150 000 сом деп атат. Nexia 2. Мына кичинекей туманниктерде 2010, объемы 1.5, эсин телефон номерлери. Кыргызстан номери. Машина кейдж каналы. Алдын кайнектер электростеклоподъемник, өзүңөр жасаган экенсиңер, а? Кондиционер бар, гидравлика барбы? Гидравлика жок. Басы, айтылыш басы 120 000 сом деп атат. Дэу Nexia 2. Туманниктер жок. 2012, объемы 1.5, эсин телефон номер 557-22-0005. Машинанын айтылыш баасы 160 000 сом деп атат. Комплектациясы жөнөкөй эле экен. Гидравлика деле жок, а? Audi 100. 1978 жылы чыгарылган. Охо. Чоң экен кыйла эле жашы. Объемы 1.5, эсинин телефон номери. Айтылыш баасы 50 000 сом деп атат. Кеми бар дейт. Дэу Ланос. Жылы канча? Ланос 1. 1998. Объемы 1.5. Телефон номерлери эсинин. Баасындагы мындай юмористический жазып коюптур. Юмору менен 88 800 сом деп. Audi 80 же B4 деп коебузбу? 1980 жылы чыгарылган, объемы 2, телефон номерлери төмөндөгүчө. Коробка механика. Баасы 110 000 сом. Opel Corsa Hatchback 2006, объемы 1.2, эсинин телефон номерлери төмөндөгүчө. Коробка механика. Ички салонда көрсөтүп болду. Алдын кайнектер электростеклоподъемникте, электрорегулировка күскүлөрү, пробеги 204 278 км көрсөтүп атат. Кондиционер бар, а? Бар. Барбы? Подогревчи? Бар. Подогрев сиденье да бар. Аркаям подогрев. Аркаңкы сиденьелер дагы. Жакшы. Немецкиз бул. Жакшы. Баасы 250 000 кеми барбы? Аз кетет. Кичине кеми бар дейт.
Mercedes Benz C-класс. Российский номер де. Кайсы шаардан келди? Кайсы шаардан келди? Москвадан. 2001 жылы чыгарылган газ бензин жабдыгы бар экен. Газ объемы 2.4. Баасы 180 000 сом. Телефон номерлер төмөндө өчө. Универсал. Ички салону. Дэу Тико. 1996. Эсим телефон номерлери жана басы да жазып турат. 55 000 сом. Peugeot 206. Peugeot'un emblemasy мындан да арсан. 2009, объемы 1.4. Эсим телефон номерлери төмөндөгүчө. Коробка механика. 330 000, а? 230 000 бе. Мына аркаңкы жагынан көрүнүшү машинанын. Ички салонун бир тартып койду. Айнектер кайсы жактан көтөрүлүп түшүрүлдү? Алдыңкы, алдыңкы айнектери электростеклоподъемникте экен. Жалпысынан ички салон ушундай. Дагы бир Тико. 1998. Эсин телефон номери төмөндөгүчө. Ине, боло турган канчага берип бересиң? Биздин каналдан кардар чыгып калышы мүмкүн. 55 000 деп атасыңар, а? 1995. 1995, объемы 1.5. Баасы жаңылбасам 100 000 сом болуш керек. Эси көрүнбөйт.